Бисмиллахи рахмани рахим. Амансыздарбы, урматтуу достор? Ассалому алейкум, урматтуу катталуучулар! Бүгүн бир күчтүү атты, туугандар, биз Кара Суунун Калинин айылынан көрсөтөбүз. Албаган сооруну жок ушул сары аттын маалыматын сиздерге берели, туугандар. Бул атты ким чапкан, аттын өзү тектүүлүгү кандай, топко кириш чыгыштары кандай, негизги атка болгон өзүңүздөрдүн оюңуздарды жазасыздар. Биз азыр маалыматты берели. Анда, достор, биз баштадык. Аттын ээси Денисландан маалымат алабыз. Денислан, ассалому алейкум! Алейкум салам. Жакшысыңбы? Секин. Келип калдык. Тынчсыңбы, Даниш? Тынч, тынч, секин. Бүгүн күчтүү ат чыгат экен, а? Күчтүү ат чыгат бүгүн. Палбандар чапкан ат. Палбандар чапкан ат. Өзү ким деген палбан чапкан мына? Буну Сыймык деген кайным чапкан. Сыймык палбан. Сыймык палбан. Бул ат өзү Калининге качан келген? Качандан бери силердин колуңарда? Калининде 2 ай болду келгенине. 2 ай болду. 18-километрден келди. Ошол жакта Сыймык чапкан. Сыймык чапкан. 4 жыл чапты, Замир ака. Жалал Абадтан жаңы сыйын алып келди да. Жалал Абадтын аты экен да таги, а? Жаңы асыйына келген болсо, азыр 5 асыйбы? 5 асый азыр. 5 асый. Таза кыргыз жылкы. Таза кыргыз жылкы. Өтө күчтүү тобу. Тобу күчтүү. Тобу күчтүү. Эми бул аттын далили барбы мындай? Далили элге бар. Видео кылып көргөзүп койсо? Бар. Далилдери. Көрсөтсөк болот экен, а? Болот. Мына, туугандар, кыргыз жылкы. Жашы 5 асы, ошондо 8 жаш экен да. 8 жашы. Турушунда. Бул үйүрдө жүргөнбү, жүргөн эмеспи? Үйүргө койбоду, Сыймык алып койбоду да. 4 жылдан бери көрбөдүм да. 4 жыл ошондо кубазык болдубу? Кубазык болду. 4 жыл кубазыкта турду. 4 жыл кубазыкта. Ат күчүндө экен да азыр, а? Күчүндө да. Силерге 2 айдан бери келгенден бери улактарга кандай чабылып атат? Канча жолу чабылды? Улактарга эки жолу чаптык, токтоп калды. Немесинен кайта элекпи? Жок, вообще кайта. Каккан жерге кирип барат. Кирет. Возвраты менен, ака. Жылоолору жакшы экен. Жылоолор жакшы. Мына жактан бир оңго солго бир поворотторун көргөзүп койгулачы. Оңго солго. Аттын тездиги кандай, Данислан? Тез. Тезби? Ат. Көшмөр көрүнүп эле турат го. Көшмөр ат экен өзү. Жоон ат экен да. Жоон ат. Төрт казыгын караң, ака. А, бура бер, бура бер, бура бер. Албаган сооруну албаган да буну. Өзү мындай кичине сорундан баштайлы, чоңго чейин баралы. Кандай сорундарды алды? Бул акчалай сыйлыктан тайга чейин алды да. Акчалай сыйлыктан тайга чейин таштады. Тайга чейин. Аттын дени тазабы? Таза. Туяктарында айыбы жокпу? Айыбы мына жеринде, Замир ака, оң бутунда кичине ишиги бар. Мына жеринде. Иштек болбойт. Мерт болуп калган. Ол көптөн бери ушундай. Көптөн бери. 3 жылдан бери деди окшойт. Басканына таасир Жок, этпейт, а? таасир бербейт. Басып койчу. Башка аттын минус жактары жокпу? Жок. Жылоолору жакшыбы? Жылоосу жакшы. Ат эми Алган адам күйбөйт, ака. Алган адам күйбөйт, а? Бир чабып, аттын чокуганы кандай экен, көрүп койсок болот да. Болот. Кара, бир кое берчи. Торпок улактын аты, ака, бул. Накта торпок улактын аты экен да. Ортодо турат. Ортодо жакшы, мына торпокту тебелеп жакшы турабы? Турат. Табил ал дедим го, табил. Алган адам кийин ушундай ат табып бер деп мага айтпаса, А? атын башка кылам, ака. Просто зарык болуп калды да. Зарып болуп калган үчүн. Зарык болуп калды. Мына, достор. Атты эми жакшы кылып дагы суутуп туруп, а? Суутуш керек. Быйылкы улактарда чаба берсе болот, кудай кааласа. Болот. Быйыл күчүндө да. Караңыздар. Туяктарын көрсөтүп коеюн дагы бир ирет. Үстү таза. Үстү таза, толло. Жеп ичкенине сөз жокпу? Сөз жок. Этин жоготпойт, Замир ака. А? Ушундай турат. Баасын канча деп атасыңар, Данис? Баасыны 6000 доллар деп атат, Замир ака. 6000 доллар. 6000 доллар. Кемин Дагы кылып берем. сурайт, а? Сурайт. Доставкалар болот. Жолу бар. Доставкасын уюштурасың. Уюштурам. Бир үстүн тартып коелу, а? Үстүн тарт. Мына, достор, аттын үстүлөрүн көрүңүздөр. Тээп иштеген жаман кылыктары жокпу? Жок. Андай кылыктары жок. Топто секирип тиштеп аттарды андай кылбайт. Жок, андай кылбайт. Улак болсо чабып көрүп алса болот. Чабып көрүп алса болот, а? Бастырып койчу. Бастыр, чаткаяктарын. Мына, достор, чаткаяктарын көрөлү. Сары ат, кайман аты барбы? Кайман аты сары кашка эле деп коебуз. Сары кашка. Кайтара бер бери. Кимге жаккан болсо, Кара Суунун Калинин айылында сары кашка аттын маалыматы айтып көргөзүп койдук. Сурагандар номерге чаласыздар, номерди бир айтып койсоң. 509 06 77 66. 66. Прямой дагы, WhatsApp дагы. Ушул номерге чала берет, да, данысы? Чала берет. Болду. Базарыңарды берсин. Рахмат. Сары кашканын соодасы жүрсүн.